Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бул экинчи чыгарылыш. Сиздер менен биз Универсал базары, Жаңы Ноокат мал базарына кирген кунажындардын бааларын билип берели. Ушул жерде баа өтө кызуу жүрүп жатат. Менимче, мына ушул кунажын баа болуп атат экен. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр бунун баасын билип кетели. Бул боозбу, кысырбы? Бооз экен. Канча экен баасы? 51 000 кылып. 51 000 баа кылып атат. 51 000 баа кылып атат, урматтуу көрүүчүлөр. Бооз дейт ээсинин айтымына караганда. Мына ушинтип биз эфирди базар болуп аткан жерлерден баштап алдык. Азыр бул сары кунажын да баасын билип кетели. Бул кунажын бооз экен, кысыр экен? Күмөн экен. А канча экен баасы? 50 000 баа кылдыңыздарбы? Канча? 43 миңге баа келиптир, бирок бербей атат дейт ээси. Мынакей, канчага алдыңыз азыр ушуну? Сатылган жок. А эми, а, жакшы. Мына ушул жерде дагы базар өтө кызуу жүрүп жатат менимче азыр. 5500 сом. Азыр андан кийин мына сары кунажын дагы кошуп кетейин видеонун арасына. Бул бооз экен. 45 500 дейби? 45 500 баа кылып атат, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, жакшы. Сиздер өткөн базарларга салыштырып, ой пикирди комментарий калтырып көрүңүздөр. Базар арзан болуп жатабы же болбосо кымбат, өткөн базарга салыштырмалуу. Андан кийин мына ала кунажын билип кетейин. Кунажын канча экен баасы? 55 000 кем. 55 000, 55 000 кеми бар дейт, урматтуу көрүүчүлөр. Ушул жерде дагы бир бооз кунажын бар экен. Ээсинин айтымына караганда, бооз дейт. Канча экен баасы? 40 000 баа болдубу? Канчага келди? 32 миңге баа келиптир, бирок ээси бербептир. Биз азыр ушул жерде дагы адамдар менимче баа кылып атканды тартып кетели. Бунун сынын караңыздар, капкара. Бооз бекен, кысыр бекен бул? Кунажын бооз бекен, кысыр бекен? Билбедим, күмөн. Күмөн. А баа болду абы? Багылган жок. А баа болгон жокпу? Канчага келди? Канча дедиңиз баасын? 60 деп атам. 60 000. Мындай сураган болду, конкретный акыркысы. 42 ала бербейсизби? Кел, колду бер. Болду. Болобу? 42 миңге баасы келип атат, бирок ээси бербеди. Жакшы. 43 миң жыл берейин. Мына жерде өзгөчө куйругу жок бир кунажын кирип тур, урматтуу көрүүчүлөр. Бунун куйругу тубаса жокпу же кыркылып кеткенби? Бир нерсе жулуп кеткен экен. Бооз экен, кысыр экен бул? Бооз эле болсо керек, таяр экен да, себеп сразу эле качат буларчы. Канча экен баасы? 35 000. Канчага келди? Канчага? 30га келиптир. Жакшы. Шынды жана 42 миңге сурап жатып, 47ге көтөрүлүп, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, 47ге, бирок бербей атат. Канча, 48ге келдиби? 48. Анакей. 33. 48. 52ге жолу бар бекен? 52 жолу бар анеке ана. Анакей. Улам жок. 52ге жолу болгон болсо, сураң аке. 52 миңге баасы келиптир, бирок бербептир. Бирок кунажын чындап жакшы, кунажын сындуу экен, а? Жакшы. Азыр ушул кунажындын дагы ээсинен боозбу же кысырбы? Баасын билип, канчага келди? Боозбу, кысырбы? Бооз экен, а? Канча экен баасы? 42 000. Аке, баа канчага келди? Акыркысын айтыңчы. 38 миңге баа келип тур, урматтуу көрүүчүлөр. Жакшы. Кийин мына ушул кунажындардын да баасын билип кетели. Менимче, мына ушул жакыныраак турат мага. Бооз экен, кысыр экен? Кысыр экен. Канча экен баасы? 40. Баа болдубу? Канчага келди акыркысы? 44,5. 34,5 миңге келиптир. Кечиресиздер, 34 500 мекен. Мына караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, ушул жерде дагы бир өтө сындуу, көзгө жагымдуу бир жакшы кунажын турат. Азыр бул, менимче, кысыр. Мына караңыздар, өтө чырайлуу экен. Мунун жашы 1 жашарга жете элек болсо керек, а? 45 миңге бербей атат дейт. Канча дептир ээси өзү? Мынакей, азыр ушунун баасын чечеличи, урматтуу көрүүчүлөр, ушуну. 45ке бериптир дедиңизби сиз? Boy berma. 45, азыр 40ка сурап атабы бияк? Uyani so'rayapti. 40. 45ga berma. Жакшыраак туруш, сүрөтчү. Siz uchun so'ravering. Жок, бунун жашы канчада экен? Bermadi. 1,5 жашарбы? 1,5 жашар экен. Бул боз кысырбы? Кысыр, а? Жакшы. 45ке бербедиңизби, а? Азыр канчага сурады? 40 миңге сурады. Мынакей. Бул кунажындар сатылдыбы? Эми сатылат экен. Булардын баасы канча экен? Канча экен, шеф, баасы? Har xil 40dan kami bor. 40 миңден кеми бар дейт. Урматтуу көрүүчүлөр, 40 миңден кеми бар. Бул ала була болсо эле российский деп айтасыздарбы? Кыргызстанда эми ала була уйлар бар да. Yo'q, bu but Rossiyaniki. Россияныкыбы? Ova. Жакшы. Bo'y bo'yiga turishga. Qancha? 43ga. 43кө келди а баасы, а? 43 миң. Qancha berdi? Биз бир аз күтүп турдук, бирок баасы 43 миңге жетти. Эми биз башка видеолордо тарс улантайлы. Бунун баасын билип берүүнүн аракетин кылдым. Баасы чечилбей калды, 43 миңге дейин келип турат, бирок ээси бербей атат. Жакшы, биз кийинки видеолорду улантабыз. Азыр мына ушул кунажындарды билип, андан кийин быйылкы жакшы торпоктордун бааларын билип берейин, эркек жана ургачы. Кунажындар канча экен баасы? Экөө 80 миң, 40 миңден, а? 40 миңден 80 миң. Жакшы. Биз эми азыр мына ушул кунажындын да баасын билеличи кана. Канча экен баасы кунажындын? Баасы канча экен? Navis tomondamisiz? А? 55 миң кеми бар. Канчага келди баа? 40 миңге баа келиптир, бирок бербептир. Биз эми алдыңызбы кунажынды, торпокту? Алган жеринен. 65 болду. Бир эркек, бир ургач. А, мына ушу ургач экен, бул бири бирөөсү, бул 30 миң сом болду, бул 35 миң болдубу? А? Жок, 60, 32 миң сом. Бул 32 миң сом болуптур. Бул эркек. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Сиздер а дегенде эле кирип эле реальный бааларын дагы билип кетиңиздер. Бул жаш торпоктордун баалары. Бул 32 миңге келиптир. Ушуга эле улай мына ушул сарысы 30 миң. Жакшы. Кичине бир акчам бар эле. Мына ушундай бир торпок болсо дагы алып коеюн дегендерге мына ушу торпоктун азыр баасын билип кетели. Менимче, ургач экен, а? Канчага келди? Баа болдубу? А, 20га алып тур мынакей. Реальный баасы бул. Кичине бир тыйын берсе, чай чакка чыгарса берет. Жакшы. Мына ушул дагы баа болду ата, менимче. Алтасызбы сиз? Канча болду баасы? Канча? Экөөбү? Экөөнө 42 миң. Жанында бул мына шериги. Yo'q, hali berganim yo'q. Жакшы. Бирок ээси бербей атат экен. Мына ушул жерде дагы базар жакшы кызып атат. Азыр кайсы торпокту баа кылып атканын биз билебиз. Бул эркек экен, ургач экен торпок? Эркек экен. Азыр канчага келди? 33 миңге баа келип тур, урматтуу көрүүчүлөр. 33 миңге мына ушул эркек торпок баа болуп атат, бирок ээси бербей атат мунун дагы. Азыр мына ушулар баа болуп атат окшойт, да? Экөө тең ургач окшойт, а? Мына ургачы, наркысы эркек экен. Азыр муну да жаңы тартабыз. А ушу баа болуп атабы? Канчага келди? 27 000. 27 000, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Мен бирок өткөн жылдарга салыштырмалуу бир 10 000, 10 000 кымбат, бирок өткөн 19-жылдары ушул торпокторду 17, 18 тегерегинде болуп аткан. Мына эркеги канча экен? 40 000 кеми бар дейт. Жакшы. Биз азыр мынанын дагы баасын билип кетели. Канча экен баасы? 35 000. Баа болдубу? 35 000 баа болду экен. Сиздер комментарийда көп сурап жаткансыздар ушул жаш торпоктордун бааларын билип бергиле деп. Мынасы канча экен, мына кичинеси? Мына эркек. Экөөнү 68 кылышты. Экөөнбү? Экөөнү 68 000 кылыптыр. Жакшы. Кайсы баа болуп атат? Сарыбы? Канча болду? 17 000 сом, ургач экен. 17 000, жакшы. Мыналарчы? 35 миңден. Булар эркек окшойт, а? Эркектерди 35 миңден деди. Эми камера алдына келгенде ар ким ар кандай сүйлөйт чындыгында. Буга анча көңүл бурбаш керек. Мыналар канча экен? Канча экен бул торпоктор экен? 30дан кеми бар экен. Биз мына ушу менен экинчи чыгарылышты жыйынтыктайбыз, урматтуу көрүүчүлөр. Торпоктордун бааларын мүмкүн болушунча билдиңиздер. Колдон келишинче тартып бердик. Бул өткөн базарларга салыштырып көрүңүздөр, баалар кандай, кымбатпы же арзанбы? Биз мына ушу менен экинчи чыгарылышты жыйынтыктайлы. Үчүнчү чыгарылышта азыр сиздер козу кочкор жана ошондой эле сол койлордун бааларын билесиздер. Сиздер кийинки каналды, кийинки чыгарылышты күтүңүздөр. Ушу менен экинчи чыгарылыш жыйынтыкталды. Бүгүн 12-декабрь 2020-жыл.